Туугандар, ассалам алейкум! Мына сиздер үчүн дагы бир аэропорт кварталынан 12 сотук турак жай багытында жер сатууга чыгып атат, достор. Документин башында көрсөтө кетейин. Мына, документи да так. Азыр жаңы документтерде мына QR коддор менен, мына земельный участок, достор, жилое деп турат. Адресин айтып кетейин сразу эле. Файзуллаева Ташмурат 15/1, дробь 1де, достор. Адрести баардыгы эле билди окшойт. Бул жагы мына аэропорттун үстүнөн келсеңиздер болот. Бул жагы мына Мега магазин, билесиздер, Мега болду. Мегадан кирсеңиздер дагы, эки жактан дагы кирип келсеңиздер болот да. Анан мына ушул сиздер көрүп турган жер. Жер квадрат, кыйшык быйшык эмес, достор, түз жерде. Мына төрт жагы тосулган, пескоблоктор менен тосулган, достор. Сиздерге ход мына ал жагынан болот. Мына аркасында көчөсү бар экен, ошо көчө менен кирип келесиздер. Анан дагы ээсиге чалсаңыздар, дагы бир сайра маалымат алып, адреси кандай түшүндүрүп, келип туруп көрөсүздөр да, соодалашасыздар. Мунун баасыны 4,5 миллион сомго коюлуп атат, соодалашуу бар. 4,5 миллиондон кеми болот. Анан мунун жакшы жери, туугандар, Бишкектен квартира берип, обмен кылсаңыздар дагы боло берет экен. Желательно, достор, мына жал жактан болсо жакшы болот деп атат. Ошо сунушуңуздар болсо, сунуштап көрүңүздөр, үйүңүздөр болсо, сунуштаңыздар. Анан может, минус плюсуну өзүңүздөр келишесиздер дагы, анан соодалашасыздар. Ушуга срочно жетишиңиздер, мына бул жактан бирок жер издегендер көп. Мына аэропорт кварталынан, именно аэропорт жактан жер алам дегендер көп чыгып атат, достор. Ушуга жетишиңиздер. Дос жарларга жөнөтүңүздөр, группаларга жөнөтүңүздөр, тууган уруктарга жөнөтүңүздөр. Мына жер издеп жүргөндөр болсо, мына жердүү болуп калсындар. Мына жерди көрдүңүздөр да. Тегиз, пустой. Бүт тосулгасы менен. Жакшы жерден чыгып атат. Буга жетишип калыңыздар, туугандар. 4,5 миллион, соодалаш бар. Мына абдан маселе жок. Любой күнү барып туруп, сразу акчаны эле келишсеңиздер, сразу өзүңүздөргө барып туруп, атыңыздарга оформить этип берет документиничи. Документте маселе жок. Көрдүңүздөр да, мына. Турак жай багытынан, достор. 40ка 24 экен. Эми 1-2 метр разница болот, достор. Бул жагы 23, биягы 24 болсо, эми 1-2 метр эми разница болуп калышы мүмкүн. Аны живой келип көрүңүздөр көзүңүздөр мененчи. Ушуга жетишебиз. Адрести дагы бир аягында айтып кетейин. Аэропорт кварталы, достор. Мына аэропортко жакын эле жерде турабыз да. Азыр мындай тиктесең, аэропорттун зымтору көрүнөт. А? Зымтор көрүнөт. Анан ошол аэропорттун үстүндөгү Файзуллаев Ташмурат асфальт көчөдөн келсеңиздер, ошол жакын жерде жайгашкан. Ушуга чалыңыздар. Видеону астыга номерин калтырам, хозяинге чала бересиздер, достор.